halat onun yerinin. Ak kalpak kırgız yeninin. Ak gelgen ısık salandı muzda kalan elekte silerge sunam eminin. Bağırlar kavullarına yeminin de piş dedim. Almaday bana çağında al geldim bakıp istedim. Yol durumda kalıptır üstüden kestem istedim. Aynan ayın piş dedim. Azaptı dağı gök kırgın, toz oktu dağı gök kırgın. Ton konuştum bağırdım, öz başına nök kırgın. Boş ol piş gelimdin salamın, hatayın alıp geldim bir yerge. Yolu ışık turkan kes, Praga'da sigerge. Aylan ayın ağalar, aylan ayın geceler. Geçiresin ergençilik, gev aytkan bolsun mine gel. Avrupa'ya estrada yıldızlar gök gelgen eken. Anan biz komuz menen tökme akındık, anan Manasıбыз бар арасында. Анан Сыймык ага менен Алы Туткушевти чакырып, ушул туруубуз баштадык. Максатыбыз ушул эл менен баарлашып, алар менен диалог куруп, достук, ырын ырдайлыгы максат менен ушул маданият тармагында сапарга чыктык. Анан биздин максат бир эле концерт коюп эле кетүү эмес, концерттен кийинки баарлашуу кызыктуу болот. Алар менен диалог кылып, мекенибизден эмне күтөсүңөр? Жагандай суроолоруңуздар бар, ушул тууралуу маданий тармакта бир диалог кылып жатабыз. Ошол тарабы аябай кызык болот. Көйгөй ушундай болот. Азыр экинчи поколение өсүп жатыптыр. Балдары чоңоюп жатат мигранттардын көбүнчө. Анан жылда 2 же 3 жолу келсеңиздер, ушул мекенге болгон сүйүүбүз дагы күчтүүрөк болуп, өсүп жаткан экинчи муун ушул кыргызчаны сүйүп, кыргызчаны унутпайт эле деген бир таянакка келип чыктык. Aşık mı sizge, aşık mı çığında?